Саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн. Салам достор, биздин кат алуучуларыбыздын баардыгына салам. Сиздер менен бирге мен Айнура Миназарова жана бүгүн дагы абдан пайдалуу, керектүү темалардын тегерегинде сөз кылалы деп турабыз. Тагыраак айтканда, мимикалык буручтар жөнүндө. Албетте көпчүлүк айымдарды бул нерсе тынчсыздандырып баштайт. 30 жаш, 35 жаштан өткөндөн кийин кимдир бирөөндө карасаң 45 жашында дагы буруч жок, анан кантип сактанасыз деп калабыз, анысы кандай? Дал ушул суроолордун тегерегинде бизге кенен сөз кылып, буручтардан кантип сактаныш керек, кантип алардан арылыш керек, мына ушул тууралуу сөз кылып берүүчү косметолог, врач айым төрүбүздө пластический хирург. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мээрим Давлетова эжекебиз биз менен чогуу бүгүн. Эгерде сиз бетиңизде кандайдыр бир көйгөйлөр болуп жатса, сулуулугуңузга кам көргүңүз келсе, мына бул эжеге түзмө-түз кайрылсаңыз болот. Чет жактарга чыгып окуп, өзүнүн билимин кеңейтип, анан албетте айымдардын сулуулугу, мырзалардын сулуулугу үчүн кам көрүп келет. Кандайсыз эжеке? Жакшы, саламатсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр. Сиз менен амандашканыбызга кубанычтабыз. Ушул бүгүн биз 30 жаштан ашып келе жаткан мырзалардын, айымдардын көйгөйлөрү, тагыраак айтканда мимикалык буручтар жөнүндө сөз кылалы дедик да. Негизи бул мимикалык буручтар канча жаштан баштап түшсө нормалдуу болот? Бул териге карата болот. Кимдин териси сиз айтып кеткендей эле майлуу болсо, калың болсо, аларга мимикалык буруч дагы негизи эле буручтар азыраак түшөт, кечирээк түшөт. Кимдин териси жука болсо, европейский деп коет, жана жука терилердики эрте эле түшүп калат да. Мага келген эң жаш 18 жашта эле көзүнүн тегереги буруч болуп келгендер бар. Бул эмне себеп? Анткени кичинекей кезинде ошол баланын териси жука болгонун көрүп атасызбы? Аны көпкө чейин күндүн астына коюп койбошуңуз керек. Көзүнүн териси жука болгондуктан күндүн нуруна да, күндүн суугуна да бат жабыркайт, буручу да көп болуп калат да. Анан туура эмес бет майларды азыр тилекке каршы жакшы эмес косметика базарларда толтура. Маркетинг укмушу азыр бул жаатын. Ар бир айым сулуу болгусу келет, бирок ошо сапатсыз косметика, өзгөчө пилингтер менен териси кимдики жука. Кыргыздарда мындай да, пилингти кылсаң эле буручуң да кетет, тагың да кетет. Тескеринче, сенин териң жука болсо, сага пилинг такыр болбойт. Эмнеге? Пилинг жука териң жукартып туруп, бетиң кара так дагы, буруч дагы көбөйүп кетет да, кургап кетет. Айран менен көп колдонбош керек, жумуртканын агы менен да көп колдонбош керек, маскаларды колдонгондо, кимдин териси жука болсо. Анан мимиканы азыраак кылып сүйлөгөнгө көнүшүбүз керек да, өзүбүз дагычы. Көбүнчө ошол аз карыган адамдарды карасаң, скупой на мимику деп коет, ошо мимикасы азыраак айымдар болот да. Көп күлгөн айымдар, көп күлө берген, кабагын бүркө берген адамдардын териси дагы желип атып, батыраак желип калат да. Негизи ушу бетке келгенде, мен ар дайым айтып кетем, Алла Таала бизге өмүр бою бир эле көйнөк берет экен. Бул биздин бетибиздин териси. Денебизге улам башка кийим кийип, жаап турсак, мындай ысыктан да, муздактан да, күндүн нурунан да коркуп турсак, бетибизге биз кийим кийбейбиз. Ошо хиджабтан башка, паранжадан башка да. Анан ошол күндүн ачуу нуру дагы, суугу дагы, ысыгы да, муздагы дагы терини жей берет да. Анан ошол себептен териде ар кандай көйгөйлөр болот. Жашарар да мурда, агарар да мурда, буруч кетирер да мурда мен ар бирөөнө териге туура кам көргөндү үйрөтөм. Күндүн нурунан, өзгөчө биз тоолуу аймакта жашагандыктан биздин күнүбүздүн нуру өтө ачуу тиет, күчтүү да. Ошондуктан сиздин дагы териңизге күндүн нурунан сактаган бет майларыңыз күчтүү болуш керек. Ошондо гана сиз туруктуулук бере аласыңар да, туруктуу териңиз ошо күндүн нурунан күйбөйт. Көптөрдүкү ошо мен күнгө чыгып, кабагын бүркүп атып, же күлүп атып, мындай хмуриться, жмуриться этип атып, көзүм тегерегинде буручтарым көп дейт да. Алардын алдын алган бир жолу бул көз айнек тагыныңыз. Көз айнек ошол сапаттуусун тандасаңыз, ал ошо ультрафиолет лучтарынан да сактайт. Көздүн тегерегиндеги териси жука да. Келе калып эле ботекс кой деген эч ким жок. Анан экинчи болсо ошо териңизге ылайыктуу болгон көздүн тегерегинде, ошо көбүрөөк мимикалык буруч бул көздүн тегерегинде болот. Такыр самын сыяктуу гелеобразный нерселер менен жуубашың керек. Муну бир гана изотонический раствор деп коет. Бул мылиться этпейт, териңизди кургатпастан pH средасы жакшы болгон, ошол менен сүртүп койсо сонун болот.
бул Жөн гана экичи сүртүп коюп сүртүп эле жетиштүү. коюш керек. Макияжды чечкенде ошону сүртүп коюш керек. Кийинкиси териңизге ылайыктуу болгон жакшы витаминдер бар көздүн терисине. Ал терини калыңдатып койгон. Ошол брыштарга да куюп койсоң болот. Залом кимдики тереңирээк тырыш болуп бараткан. Ошол негизи Анан дагы ушул кам көрүү жөнүндө айта кетпедиңизби? Жана мазьдар ар кандай сатылып атпайбы, көздүн тегерегине сүйкөлүүчүчү. Канчалык деңгээлде алар эффективдүү, анан колдоно берсе болобу, кандайын колдонуш керек? Эми кремдердин түрү абдан көп, анан ошо биздин клиникага абдан көп жабыркап келгендер көп да, ошол терисин күйгүзүп алган же аллергия кылып алган, кыйналып калган. Аларды эмне кылышың керек? Алдын ала алышың керек да. Жаман бет май сүйкөгөндөн көрө базардан сүйкөбөй койгонуң жакшы. Анткени териң аллергия болуп калса же күйүп калса, аны кайра өз калыбына алып келиш өтө оор, кээде алып келгенге болбой калат да. Ошол эле азыр брыштарга кремдер ошо териңизге ылайыктуу эле тандасаң болот. Сапаттууларын тандашың керек. Аны врач-дерматолог тандап бериш керек да, сиздин териңизге көрүп, сага бул бет май болот же болбойт. Көптөгөн бет майлар азыр жай келатат. Ретинол менен болгон бет майларды такыр колдонбош керек. Эмнеге? Анткени алар терини жукартат дагы, сиздин териңизге биздин жай менен, биздин жаз менен сөзсүз түрдө так болот. Көбүнчө косметологдор ошо 1 сааттык же 1 күндүк курстарды окуйт. Каяктан окуйт? Москвадан окуйт. Москвадан окуганда Москванын териси башка, Москванын климаты башка. Ал жерде болгон нерсе бизге такыр болбойт да. Ошону ойлонуш керек да, ошо кылаарда мурда кандай болуп калат депчи. Анткени солнцезащитный крем менен кээ бирөөнүн бети капкара так болуп, жана лазерлерди, брыштарын кетиргенге жазында жайында кылып салгандар бар. Эмнеге бардыңар десең, мага деген солнцезащитный крем менен сүйкөнүп жүрсөң эчтеке болбойт деген бар да. Ошо тырышыңызды кетирип атканда сиз айткандай бир гана крем эмес, аппараттарды туура тандашың керек, жабыркап калбаш үчүн. Мимикалык брыштар жөнүндө тереңирээк айтып кетсем, бул 2 түргө бөлүнөт. Статический, анан динамический деп коет да. Динамический бул күлүп атканда пайда болгондор да. Жөн турганда брышың жок, күлүп атканда пайда болгон. Статический күлбөсөң деле туруп калган брыштар да. Мимикалык брыштардын кетирүү жолунун бири бул ботокс. Ботулино терапия деп айтылат. Бул сиздин ошо ашыкча мимикаңарды алып койгон нерсе да. Кыргыздар ботокс десе оозду чоңойтконду ойлойт. Жок, оозду чоңойткон филлер деп коет. Булчуңдарды токтоткон, бул булчуңдардын ашыкча иштеген токтотуп койгон, бул ботулино терапия. Биринчи жасаганда чындыгында өтө көп жасалчу, анан сиз айткандай тостоюп калат да, мынтип күлгөнүн билинбейт же кайгырып атканын билбеген да. Азыр жаңы метод менен ошо Кореяга барганда 2 рет бул жерде ошо ботокстардын мягкирээк, жеңилирээк, безопасно болгон, коопсуз болгон түрлөрүн табышкан да булар. Анан ошол точкаларындагы атайын үйрөтүлгөн. Ошол менен койганда адамдын мимикасы сакталып калат. Бирок ошо менен бирге ашыкчасы кеткенде сиздин териңизде жана сыныкчалар пайда болбойт да, залом беттеги ошол брыштардын заломдору пайда болбойт. Жаңы пайда болуп келаткандардын баарын 100% кетирип койсоң болот, бирок кайрадан айтып атам, бул толук түрдө туура куюлуш керек да. Анан дагы көбүнчө көп куйбашың керек. Көп куйганда ошол бир көзү түшүп калып, бир көзү өйдө көтөрүлүп калып, же мындай кечке бир башы ооруганда болот. Анткени чеке жак, пешене жакка көбүрөөк койганда ошондой болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан туура точкаларга куйганда ботокс бул эң сонун. Ушул ботокстан кийинчи мимика кайра эле баягыдай жүрө берсе болобу же бир аз өзүң контролдоп, өтө көп күлбөй, көзөмөлдө сашың керекпи? Жок, ботокстан кийин ботокс өзү көзөмөлдөп калат. Өзү эле күлдүрбөй калат. Жок, күлө бересиң, бирок мимикаң азыраак болот да. Бирок жеке мен өзүм көзүм тегерегине өтө аз куям. Көзүм тегерегинде брыштар бар. Көптөр сурайт да, сиздин көзүңүздүн тегерегинде өзүңүздө брыш барбы? Чекемде, кашымдын ортосунда такыр брыш жок. 34-кө чыксам дагы, эмнеге 8 жыл мурун мен ботокс койгом. Кашымдын ортосуна 3 жолу өз убагында коюп койгом, жарым жылда 1 жолу. Кийин кереги жок. Эмнеге? Ашыкча мимикам жок да. Мимика
качан ашык жогондо ошондо коюшуң керек. Көздүн тегерене коюшуң керек, бирок көздүн тегеренен койгондон кийин мындай күлгөнүң башкачараак болуп калган себептен азырактан эле коюп койсоң ошондо жакшы болот да. Эми бырышың кичине калса калсын, бирок сенин мимикаң сакталып калыш керек да. Ашыкча күлүп, ашыкча бүркөп атып дагы ошол мышцы депрессоры деп коет, ылдый тарткан мышца бар да. Ана кабагыңды бүркөгөндө көзүң ылдый тартат, беттериң дагы бара ошондон ылдый түшө берет. Ошондуктан өз убагында ушул өзгөчө мимикалык бырыштарга туура куйса эч кандай коопсуз. Көптөр ойлойт, мээге барат экен, анан аркы берки депчи. Ботулинотерапия, ботокс Америкада эң көп колдонуучу процедура экен. Эмнеге? Ал жерде ботокстен эч кандай жаман таасири жок экен. Көп жылдан бетер издилденип келген да. Анан жөн эле бирөөгө мындай билимсиз адамга ишенбестен билимдүү канча жылдан бетер ботокстун тарыхы 100 жылдан ашык экен да. Ошондуктан келип туура коюп койсо сонун болот. Чоң рахмат. Достор, убактыбыз соңуна чыгып калды. Кийинки уктуруубузда, кийинки көрсөтүүбүздө кургак, майлуу беттерге кантип кам көрүш керек? Мына ошол жөнүндө сөз кылабыз. Алыстабаңыздар. Бул саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат Саламат клуб. Элимдин ден соолугу үчүн.